Алар аз келгенсип дагы 3 жаш оол жардамга келишти. Арыдан бери эрдененин, догуландын колдорун бекем байлап, чөккөн төөнүн эки жагына экөөн алып барышты да, өркөчтөн ары салынган аркандын эки учундагы илмекти экөөнүн моюнуна эле салышып, төөнү таяк менен тартып жиберишти. Кагандын көңүлү тынчыгансыды. Жазаны тартчу киши тартты. Атүгүл табылбайт деген киши табылды. Ада жазасын тартты. Балким каган тээ илгери меркиттер айылды чаап, кыз келиндерди чыркыратып алып кеткен кезде өзүнүн көздөй жары бөртөнү канча күн кучактап алып жаткан неменин аттаган ат ким экени белгисиз бойдон калды. Кийин бөртө төрөдү. Туңгуч уул, бирок каган сыртынан билдирбегени менен ичинен бул баланы жакшы көрбөдү. Мына ошол белгисиз немеден өчүн алмай болду. Айтматовду окуйм.